Өтө күчтүү кочкор экен. Афган. Афган каны барбы? Афган каны бар экен ушунун. Боюн бийиктен караңыздар. Келди, мурда келген. Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, сиздер менен Баркы KG каналы. Бизде дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбачылар, амансыздарбы, достор? Силерге мыкты деңгээлде таза кандуу уруктук кочкорлор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңар болот. Силерге жакшы чагылдырып берсек, зор экен. Баалары дагы жөндүү чыгып жатат. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк бассаң жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшө кетебиз. Лайкты аябай баса беребиз. Достор, булардын баалары 40 миңден жогору сурап жатат экен. Келип жерден соодалашып сатып алыңыздар. Мына караңыздар, мурдалары дагы жакшы. Бомбанын баласы кара. Кайсы чекедегиби? Четте турган кара бомбанын кенже козусу. Эң кичинекей. Четте турган бомбанын кенже козусу экен. Калгандар баары привязан. Калгандар баары привозной. Кайсы жерден келген? Тажикстан. Тажикстандан чыккан кочкорлор. Линиялары кандай? Билбейм бирок. Линиялары баарыныкы бар экен. Таза тажиктен чыккан кочкорлор. Бойлорунун бийиктиктери 90дон жогору жана 90 ылдыйында бир эки бар экен. Караңыздар, өтө зор экен ушул. Жүндөрүн караңыздар, өтө зор экен. Куйруктары дагы өтө сонун. Баарында разрез бар, асылган эмес, тик. Ушундай эле кайдаңыз эле. Достор, бул кочкорлордун дареги Жалал-Абад облусу Сузак району Барпы айылында турат. Бул абазга байланышка чыксаңыздар, сиздерге кеңири маалымат бере кетет. Кыргызстан любой булуң бурчуна жеткире берет экен. Бул жа Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстанга дагы өткөрүп бере алабыз дейт. Бул чоң кочкор сатылганбы? Сатылган. Бул чоң кочкор сатылыптыр. Баары эки тишке өткөн кочкорлор.